Boşandım ben invalidlerin çantalar şöyle canımdı sabah işledim. 25 yıl. 7 yıl soprop. 38 yıl. Hükmetke baş ayağı birikip de sıkanı koşkundu. Ana narında zaman deli oldu işte. Tanzı suda sekreter aykom oldu işte. O şunun barın koşkundu 55 yıl eken. 75 bin padakonu nalok tölenmedi mi? Kuyruğu düşüp tuttun susunda. Kışında dekabrda. İt ölgön yerge beni jöverçir aykom. Bütürüm de cumuşlarını. O şunun için menini bar sen bütürüp geldi böyle jöverim içi. Toktayan degen yeri var dedi. Alısı o tüptün arjağında. O şokon bar atıp kuyruğu düşüp ketkem. Kuyruğu düşüp ketip ton giyip jürçülüp Kuday var eken arjaktan üç kişi gele alıp sudan suurup çıktı. Bu butlarım uğurup şişip on butup. Arı operasyonsuz iki yolu. Boğularda cesap şişiktim barın kesip saldı. Söğüktü de kırkım salgan butumdun. Butuma naksa oturam on butum. Basalmay. Bu tizelerim işlemeye kalan hoş ondan beri. Barasın dep bizi on kişini sıkı bıkıpı bağında. O şaka практикага жөнөтүп мен 1,5 жылчы иштедим. СКВКП болчу анда Сталин бар, Маленков бар. Ошо биздин оргадел менен оргадел ведущий отделде Курский менен Брянский деген эки облусту тейлеши бир. Кыргыз элине кылымдар бою кыярбас эмгек кылып кеткен улуу инсандар абдан көп. Өткөн кылымдын өткөөл мезгилинде кыргыз мамлекеттүүлүгүн кайрадан бекемдеп түптөөгө, ар тараптан өнүктүрүүгө зор салым кошкон залкарларды көз ирмемге да унутууга акыбыз жок. Андай унутууга эч мүмкүн болбогон инсандардын бири бул мамлекеттик чыгаан ишмер Салиева Батыш Салиева. Батыш Салиева Ысык-Көл облусунун түп районундагы Талдысуу айылында 1922 жылдын 1 июлунда жарык дүйнөгө келген. Турмуш жолу жооптуу кызматтар менен тыгыз байланыштуу болгон Салиеванын эмгектенүү башаты Талдысуу орто мектебинде пионер вожатый болуудан башталат. Ал Талдысуу райондук партия комитетинде аялдар менен иштөө бөлүмүнүн башчысы. Көп өтпөй Тянь-Шань облустук партия комитетинде жана Москвада КПСС борбордук комитетинде партиялык уюмдар менен иштөө бөлүмүндө инструкторлык кызматтарды аркалайт. Ал 1951 жылы Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитетинин алдындагы партиялык мектепти жана 1957 жылы Москвадагы КПСС БКнын алдындагы жогорку партиялык мектепти мыкты көрсөткүчтөр менен бүтүрөт. Батыш Салиеванын талантын, өзгөчө эмгекчилдигин байкаган ошол учурдагы Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитетинин биринчи катчысы Исхак Разаков 1953 жылы Кыргыз СССРнен калкты социалдык жактан камсыздоо министри кызматына дайындайт. Ал учурда аталган министрлик жаңыдан гана түзүлгөндүктөн 31 жаштагы Салиевага министрликтин уюштуруу иштерин жогорку деңгээлде жүргүзүү, согуштун кесепетинен улам чоң колдоого муктаж болуп турган элди социалдык жактан тынымсыз камсыздоо милдети жүктөлгөн. Ал мезгилдин талабы менен алганда кыргыз аялдардын ичинен алгачкылардан болуп суурулуп чыгып, министрлик кызматка жетүү болуп көрбөгөндөй зор жетишкендик эле. Батыштын эмеси 53-жылдан баштап министр болуп шайланыптыр. Атын укчумун, бирок өзүн көргөн эмесмин. Анан кийин кайдан анын тиги Москвадан 66-жылы Москвадан анын жолугушуп, ошол жерден таанышып, Батыш менен.
чыктым мен. Ошондон баштап бир топ жыл бирге болдук. Аякты бүткөнчө, шайлоо бүткөнчө эки жолу шайланды. Мен де эки шайландым ошо жерден. Анан ошого чейин тааныш болуп, жакшы жүрүп, жакшы кишилер аябагандай, ошондой абдан аябагандай жакшы кишилер. Bir 1966 жылы Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитетинин биринчи катчысы Турдакун Усубалиев Батыш Салиеваны Кыргызстан профсоюздар кеңешинин төрайымы кызматына дайындайт. Ал бул кызматта 7 жыл үзүрлүү иштеп, республиканын булуң бурчундагы ден соолукту чыңдоо борборлорун куруу иштерине батыл киришет. Мисал катары айтсак, анын жетекчилиги менен Көгүлтүр Ысык-Көл санаторийи, Чолпон Ата, Алатоо жана башка эс алуу борборлорунун мыкты имараттары салынып, ишке берилген. Ал эми пансионаттарды ачуу үчүн бул кызматты 25 жыл ээлеген Советтер Союзунун легендарлуу финансы министри Василий Гарбузов менен пикир алышып, анын колдоосуна жетишкен. Ысык-Көлдүн жээктерине курулган эс алуу борборлорунан агып чыккан саркындуу суулардын зыянын көлгө тийгизбөө маселесине өзгөчө көңүл бурулган. Ал үчүн Батыш Салиева кесипкөй куруучуларды Москванын өзүнөн алдырып келип, талапка ылайык курулуш иштерин жүргүзгөн. Ысык-Көлгө келишкен СССРдин айрым үлкөн жетекчилери Салиеванын мындай аракеттерине ыраазы болушуп, анын ишмердүүлүгүнө жогору баасын беришкен. Батыш Салиеванын профсоюздар кеңешинин жетектеп тургандагы ишмердүүлүгүнүн натыйжасында Борбор шаарыбыз Бишкектеги Кожомкул атындагы спорт сарайы жана саякат мейманканасы курулуп, толук кандуу ишке берилди. Бул Салиева Батыш Бакыш, бул Сүйүнбаев яңгымелешип эмеде, аңгымелешип турганбыз. Айтмадык, түшүнбүз. Моргунов, бул мен, бул Салиева, бул Москвадан шайланган депутаттар. Бул Усубалиев, бул Москвадан, бул Кулматов, Сүйүнбаев. Ушу баардыгы ушу биздин эметкен шайлангандар да. Батыш 7 жыл жана профсоюздун эмесин жетектеп турганда министрликтен тышкары. Ошонун аркасынан тетүүсү көлдөгү жана пансионаттарды, тууларды ошо Батыш курдурган экен ошо кездесе. Батыш 25 жыл иштеген. Ал 25 жыл оңой эмес, бир киши ошончолук министрликте иштеп турган. Ошо жакшысынан, билимдүүлүгүнөн ошондойнан ошону иштеген. Ал болсо 25 жыл демиштейт. Өлкө жетекчиси Батыш Салиеваны 1973 жылы кайрадан Кыргыз СССРнин калкты социалдык жактан камсыздоо министри кызматына бекитет. Ал бул министрликти жалпы жонунан 25 жыл жетектеди. Муну менен катар СССРдин Жогорку Советинин 7-чи жана 8-чи чакырылыштарына депутат болуп шайланып, саламаттыкты сактоо жана социалдык камсыздоо комиссиясын жетектеген. Бул кызматта турган учурунда өзүнүн орун басары академик Николай Блохин менен бирге Союздагы биринчи онкологиялык борборду ачат. Ал борбор бүгүнкү күнгө чейин эң ири борборлордун бири болуп саналат. Балким бул жерде дагы Батыш Салиевнанын карапайым калкка социалдык жактан кам көрүүсү, аракетчилдиги кандай маселе болсо да, тайбастыгы чоң роль ойносо керек. Ал эми Кыргыз СССРнин Жогорку Советинин 6 жолку чакырылышынын депутаты болуп, мамлекетибиздин ар тараптан өнүгүшүнө өз салымын кошту. Жалпысынан депутаттык ишмердүүлүгү 26 жылга созулду. Бир сөз менен баса белгилеп айта турган болсок, акыркы 80 жылдык мезгилдеги мамлекеттин социалдык камсыздоо ишмердүүлүгү Батыш Салиеванын ысымы жигердүү эмгеги менен тыгыз байланыштуу. Биз бүгүн сыймыктануу менен Батыш Салиеваны калкты социалдык жактан камсыздоо тармагынын эң бир ишбилги, мээримдүү энеси катары бааласак аша чапкандык болбойт. Бир доор алмашканда экинчи доор келгенде ошондо биздин апабыз кандай бир көрүнбөй калган, билинбей калган, ошон үчүн бүгүнкү күндө жаңы заманда же жаш балдар, же жаш муундар, же орто жаштагылар булар так эле эмечи билбей калганда
Bugün günden baştap, biz canlı yolu başladık. Biz Batış Salivan'ın atın tu atarı karma alıp aldığa basabız. Birinci rette bu olsa ulu memlekettik kızmatker deyip. İkinci rette bu olsa ayarlardın lideri deyip. Antkeni öz kızmatında ötken kılımda 40-cı yılları A40'ı paramcanı olsa bizden apağız algan bolçu. Республикабыздын райондорунда согуштун майыптары жана жалпы эле катышуучулар үчүн тиешелүү интернаттар курулуп, согуш ардагерлерине жогорку деңгээлде кам көрүү иши жолго коюлган. Батыш Салиева министр катары өлкөбүздүн райондорунда жайгашкан жалпысынан 3000 орундук каарлар үйүн, ошондой эле республика боюнча иштеп жаткан 16 интернаттын 12'sin өзү демилгелеп курдурган. Алардын катарында 500 орундуу көмөкчү чарбасы, Бакшактуу 10 гектар жери бар төмөнкү Серафимовка айылындагы интернат, Талас облусунун Токмок шаарынын каарлар үйлөрү, Жайыл районундагы аялдар, Беловодск жана башка балдар үйлөрү бар. Делала всё, чтобы вот эти дома инвалидов, которые были построены по её инициативе, чтобы они были хорошо оснащены, чтобы старикам было комфортно там жить. Она очень часто приезжала и не ставила в известность руководство домов инвалидов, интернатов. И первое, что она делала, они с ее водителем заходили на кухню и пробовали именно то, что дают старикам и детям. Батыш Салиеванын демилгеси менен Орто Азия боюнча биринчи болуп Фрунзе шаарында протездик жана ортопедиялык буюмдарды жасоочу биринчи мекеме ачылып, бүгүнкү күнгө чейин ийгиликтүү иштеп келет. Аталган мекеменин ишин жандантуу максатында уагында министр айым жеке өзү союздун бардык аймактарынан мыкты адистерди чогулткан. Батыр Салиеванын аркасы менен ушул кишинин до конца ушул заводду бүтүрүш керек. Мындай мүмкүнчүлүгү чектеген адамдарга чоң керек. На уровне вот россиялыктардай кылып куруп беришибиз керек деген демилгеси менен ушул биздин заводубуз ошондон кийин эле 1-3 жылдан кийин үчүн бүтүп калды. Кыргызстандын ошол убактагы министрлер советинин төрагасы Акматбек Сүйүмбаев Батыш Салиевна жашоодо коёндой тынч жана интеллигенттүү, бирок анын майыптары жөнүндө сөз болгондо арстан болуп калат деп анын камкордугуна өтө жогору баасын берген. Батыш Салиева мамлекеттик ишмер кандай иштеш керек экенин иш жүзүндө абдан бийик деңгээлде көрсөтүп, бүтүндөй бир улуттун сыймыгына айланды. Ал өзгөчө эмгек үчүн 2 жолу эмгек кызыл туу ордени, СССРдин ар кандай медальдары жана ардак грамоталары менен сыйланган. Өмүрүнүн акыркы күнүнө чейин башкалардан айырмаланып, бир да жолу мамлекет жетекчилерине кайрылып, эмгегимди баалагыла деп сыйлык наам сураган жок. Бул анын бийиктиги бардык мамлекеттик кызматкерлерге көрсөткөн улуу өрнөк эле. Ушу жакында эле каса болду. Ушул ишине бир эмгегим баалап, бир атын атап, жөнүн жөндөп, бир кичине көңүлдү ыраазы кылып, бизге ырок кылып сыйлап койсо болот эле. Эч ким эчтеке сыйлабайт. Ушу менен Батыш өтүп кетти. Ушуга ушунчалык кызмат кылган адамды ушундай эч ким баалабагандан кимди баалайт? Батыш Салиева 2015 жылы 93 жаш курагында жарыкчылык жашоо менен кош айтышты. Быйыланын 100 жылдык мааракесин мамлекеттик деңгээлде белгилөөнү Кыргыз Республикасынын эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги демилгелеп, мааракеге алкагында бир катар маанилүү иштер аткарылып жатат. Айтсак, мамлекеттик ишмердин урматына Батыш Салиева медали уюштурулуп, ал медаль менен эмгеги элге өзгөчө сиңген инсандар сыйлана баштады. Мааракенин башталышы өзүнүн туулган күнү 1 июлда белгиленип, Түп райондагы айылдардын биринде жаңы курулган балабакчага Батыш Салиеванын ысымы берилди. Алдыда анын ысымы Борбордук шаардагы туулган айылындагы көчөлөргө жана Ысык Көлдөгү өзү курган ден соолукту чыңдоо борборлоруна ыйгаруу сунуштары каралууда.
kanday da bolbosun, ülkögö öz emgekterin arnagan, mamlekettik çıgaan işmerlerdi ardayım estep, alardın emgektirine tazim kılıp turuğa, ar biribiz mildettüübüz. Kırgız eli, Kırgızstan mamleketibiz turganda, Batış Salievadai, mamlekettik çıgaan işmerler, ulu sıymığına aylangan, ulu insanlar, eç unutulbaydı.